Саламатсыздар бурматты телегөрүчүлөр, назарыңыздарда аргымак көрсөтүүсү кайрадан старт алып болтурат. Бүгүнкү чыгарылышта Беловодский айылындагы Василиус Асылтукум жылкы чарбасындагы мыкты делген жургу аттар менен таанышабыз. Шкода бир жарым жашында Россиядан Локотской жылкы заводунан келген. Бир жарым жашында, эки жашында таптап байыга чыгарып, эки жашында жакшы байгелерге ээлинип жүрдү, экинчи, үчүнчү. Анан үч жашында 2019-да беш байгеге кошулуп, беш оюн утту. Ноорус, 9 май. Демек 2019 жылдын чемпиону экен, да? Ошонун чемпиону. Мыкты үч жашты алган. Мыкты үч жашты. Бышты жоргодо. Бышты жоргодо. Породасы жөнүндө айта кетсек. Породасы бул русский ырсак. Энеси француз, атасы француз, энеси американец. Канча жашта учурда? Бул азыр 4 жашта. Азыр учурда боз окшойт, э? Бул жазында качырып койгонбуз айгырдан, политика террор деген жакшы айгырдан качырып койгонбуз. Тукум алалы деп. Буюрса. Быйыл жазында чабылды, экинчи орунду алды. Көлдөн. Негизи эле жоргу атка эрте эмеспи? Дагы балким бир аз мелдештерге катышып турса. Бул чемпион боюнча калсын деп эми дагы деле чабабыз, Кудай буюрса деген үмүттөрүбүз бар, ойлорубуз бар, дагы туудуруп, бир туудуруп алып чапсакпы деген да оюбуз бар, буюрса. Мындай формасын жоготуп албайбы? Формасын деле жоготпойт экен, биз күбө болуп жүрөбүз, башка жоргулорду деле байтал жоргулорду качырып айгырдан кайра байгага кошуп утуп жүргөн жоргулорду көрүп атабыз, байтал жоргулорду. Анан биз дагы ошентип көрсөткү деген оюбуз бар да. Бул Шкода абдан эле жош окшойт, э? Бул өзүнүн характери жакшы, бул жерден колго анан байгеден буюрса көрсөтөт, эметет да. Бул жерде жош, байгеге чыкканда өзүнүн мүнөзүн көрсөтөт, байгеден. Өжөрлүгүн, э? Өжөрлүгүн. Таймашып жоргулор менен алдына ап чыгарбаганга аракет кылат. Бул Шкоданын негизги атаандашы кимди ойлойсуз? Мунун атаандаштары үч жашында көп эле болду, аябай эле көп болду. Ким деген? Путин деген ат болгон. Дагы көп эле жылкылар болду, тиги Келечек деген жорго болду. Бишкек ипподромунан. Дагы көп эле жоргулор болду, көк жоргулор болчу, көк жорго көлдөн. Экинчи номердеги Шкода Владимир Олеговдуку Беловодскийден. Эски стелде болсо мына 2018-жылы, мына ушул эле жерде 9 май улуу жеңиштин урматына арнап ат чабыш оюндарында да Шкода анда кунам болчу. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бул медалдар, кубоктор бул Шкодага тиешелүү экен. Мыктыбек, айта кетсеңиз, бул олжолордун баарына 2 жылдын ичинде жетишиптир, э? Ооба, 2 жыл ичинде жетишти. Эки жашында экинчи, үчүнчү орунду алып жүрдү, анан 3 жашында бышты болгондо муну кубокту Норузда утту, 9 майда туристтик сезондо утту, анан Кеминде жакшы байге болгон. Кеминде, анан бул аттын эмесин белекти мыкты 3 жаш болгондо берилди. Ошондо күздө мыкты 3 жаш болуп алды, ошондо белекке берилген. 2 жылдын ичинде. 2 жылдын ичинде. Жетишкендикке жетиштир, э? Ооба, 2 жыл. Негизи эле көп жоргулор бар, э? Ушундай 5 жыл, 10 жыл чуркашып деле мындай жетишкендиктерге жетише элек, э? Ооба, мунун эми өзүнүн ар жагында Кудай Таалам берип койгон таланты бар. Багы мун Алла Кудай Таалам ачып койгон, анан тренери, анан үстүндө сайыпкери төп келишти го дейм. Мунун ата энеси дагы чуркап утуп жүргөн жылкылар. Негизи эле 2 жашынан баштап жорго салышка түшө баштаган, э? Россиядан 1.5 жашында келди, биз 2 жашынан баштап уже байгеге чаап катыштырып баштадык. Өзүңүз үйрөттүңүзбү бул жорго? Муну өзүбүз үйрөттүк. Өзүбүз таптап, э? Өзүбүз үйрөттүк, өзүбүз таптап, кичинекей кезинен 1.5 жашынан баштап уже эмете баштадык, байге катыштыра баштадык 2 жашынан баштап. Бул олжол тууралуу айта кетсеңиз. Бул болсо ошол 3 жашында мыкты бышты жоргодо алган олжосу да. Ошондо федерация, Ар Урмак федерациясы белек кылып берген ушуну мыкты 3 жаш деп.
аталганда ушуну беришкен. Булатты статуясы да өзүнө окшоп кетет экен, э? Бичерге жазышып, ошол жакшы уюштуруп, ушул жакшы келекти беришкен. Федерацияга дагы рахмат. Ушундан байланып айтып кетейин, Арымак Федерациясынын байкелерге, эжелерге ушуну уюштуруп, белек кылып беришкен. Көптөгөн байкелер алган ошол убакта. Саяпкерлер, чабындыс балдар. Ошол 2019-жылда. 2019 жылы. Чавандестен дагы жазабыз деди, ошол атты чаң жуткузбай, топко көп алпарбай, өзү бул алдыда жүрүп, күндө жакшы көрөт да артта калбай, алдыда жүргөндү. Өзү кичине ала качып жүрөт. Анан ошол боюнча алдыга келип жүрдү. Негизи эле жорго салышта 10 километр болсо 6 жолу ката кетирсе болот, э? Бул бышты жоргодо 4 жолу жаңылып кетсе алынат оюнан. Экисинде, үчөсүндө уруксат. Анан чаап кеткени бар, ал буларга 3 жаштактарга 15-синде, 16-сында алынып калат. Алгачкы жеңиши эсиңизде болсо керек. Алгачкы жеңиши эсимде 9-Норузда. 2019 Норузда биринчи орунду алып берди. Биринчи чыкканда эле биринчи бисмилла дегенде эле Норузга коштук, биринчи орунду алып берди. Андан кийин 9-чу май болду көлдө. Анда да биринчи орунду алып берди, жеңил келди, кыйналбай. Андан кийин туристтик сезон болду, көлдө кайра анутту. Андан кийин Тоңдо болду, Тоңдо Бакамая айылында өттү. Анда да биринчи орунду алды. Андан кийин Кемин районунда өттү, Айбек байке өткөзгөн ат чабышта. Ошондо да биринчи орунду алды. Кыйналбай келди жакшы. Вот Шкода выиграла тоже около 3000. Поэтому она оправдала свои затраты, затраты практически своих сестер и своих тут братьев, которые находятся на затратах. Но нам легче выращивать, потому что у нас кормовая база вся своя, и зерно, и сено, и солома, все практически свое. И конюшня, это уже не надо в аренду брать, поэтому... И я бы хотел поблагодарить всех коневодов, которые есть. Я называю, есть люди конееды, а есть коневоды. Конееды, которые выращивают для мяса и едят лошади, а коневоды, которые занимаются воспроизводством. Ну, мы продаем молодняк, весь у нас забирает и в талас, и на Иссык-Куль, и в Нарын. Много лошадей. Практически всех мы молодняк продаем. Вот уже в этом году, уже 3 лошонка этого года забрали. Еще с матками уже забрали. Поэтому я бы поблагодарил всех коневодов, которые есть, что занимается коневодством. Это вообще-то программа. Вообще, я скажу, я, видите, в возрасте человек, в советское время Кыргызстан был один из лучших из союзных республик по коневодству. И скаковые лошади, были 5 племзаводов знаменитых, которые были и Иссык-Кульский, и Таласский, и Нарынский. Потом племсовхоз Качкарбаева. Вот. Но они распались и переходят к любителям коневодства все это дело. Ну, сейчас на уровне находцев практически в Киргизии лучше, в Казахстан возят, занимают всегда призовые места. Вот, в принципе, те, кто занимается, это люди, я вообще уважаю всех коневодов, потому что люди, плохие люди не могут заниматься лошадьми, только я считаю, что хорошие люди, потому что это благородное животное. И когда нервы расшатаны, придешь, сядешь на него, походишь с лошадьми, поездишь и уже успокаиваешься. Урматтуу телекөрүүчүлөр, өзүңүздөр байкап тургандай абдан тынчу жоголот экен. Бул атыңыздын аты Корсе Стар. Корсе Стар деген Россиядан келди, жаңы эле келдик. Алып келдик жаңы. Саратов ипподромунан жакшы байгелерди алып жүргөн ат экен. Эми жылкы көчмөндөргө чабалы деп, Кудай буюрса даярдайбыз деп алып келдик. Тиякта Россияда жакшы жетишкендиктерге жетишип жүргөн ат. Анан бияктан дагы буюрса таптап, бул тиякта таскакта чабылып жүргөн, бул жоргого коюп чапсак, бул чистый таза Америка жылкысы. Породасы. Таза Америка жылкысы. Эмнеге тынчы жок? Бул Россиядан келгенине 2-3 эле күн болду. Ошого кичине жер тааныбай эметип турат. Дагы деле үйрөтүлө элекпи же? Бул үйрөтүлгөн, бул үстүнө чапсак, үстүнө жаңы эле үйрөтүп баштадык бул. Бул тиякта жалаң араба менен жүргөндүктөн, бул үстүнө көмбөй атып көчө үйрөттүк. Көчө үйрөтүп баштадык, үстүнө ээр салып, ээр токуп үйрөтүп баштадык. Чабандес балдарга мингизип жоргого үйрөтүп баштадык. Буюрса эмнеги жылкы жорголого катыштырганга үйрөтүп атабыз таптап. Бул Америка породасынын
башкаттардын өзгөчөлүгүн айта кетсеңиз, кандай болушат экен? Бул ылдамдык скоросунан жакшы болот экен булар. Ошого карата алып келдик да, скорость жагынан анан кийин жерек тукум да алсак бы деп. Мунун каны да жакшы. Мунун ушул Америка, чистый Америкаларды чагып жүрдүк. Ошолордой болсо деп ниеттенип алып келдик. Байгелерге жеткен жетиштир эле деп. Бул биздин климат канча көнөшү элек го дейм э? Бул көнө эле келгенине 2-3 күн болду мына. 2-3 күн болду ошол. Эми кишине өзү азыр нервтен турат, эки жактагы бейлерди көрүп, эмелерди көрүп өзү айгыр толуп турат азыр 7 жашта. Себеби дагы бир 2-3 жыл чапсакпы деген оюбуз бар. Аттар эми 14-15 чейин чабылып жүрөт. Мында бир 2-3 жыл Кудай буюрса, эки дагы 2-3 жыл чапсак, анан айгырлык калдырсакпы деп атабыз. Бул биякта жер тааныбай, башка аттарды көрүп, бул жерде ат чабышта болот пай, ошолорду көрүп алып, ат чабышка качкысы келип атат азыр. Ошол эми муну жоргого салып үйрөтүшүбүз керек, ошол биздики. Үстүнө минип алгандан кийин тынч болуп калат экен. А мындай кармап турганда бул тияктан ат чабыштан бир 46 старты бар экен мунун. Өмүр ушу 7 жашка чейин 46 жолу чабылган экен. 46нын көбү эле байгелерин алып чыктыр. Саратов жылкы заводунда Россияда жакшы көрсөткөндөрдү көрүптүр да, көрсөттүр да көрсөткүчтөрдү. Эгер сыр болбосо канча сомодон сатып алгансыздар? Муну келиши бир 5 000–6 000 доллар келиши менен бир 6 000 долларга чейин келди. Келгени менен ушу жолу анын мунусу менен келген. Негизи эле бул Кыргызстанда аз бизнестерге бул Америка породалары. Азыр көп келе баштады. 2-3 жылдан бери Америка жылкылары көп келе баштады бизде. Бул өзүнүн атасы, атасы, чоң ата, чоң энелери ушу Америкадан келген жылкылар да. Анан бир жерден туудуруп породасы ушу Америкада, таза Америка жылкысы. Буларга жакшы уход керек экен. Жакшы белкилерге караганда жакшыраак уход кылып, витамин убагында берип туруш керек экен. Жакшы эле болот экен. Чабып жүрөбүз, жасалма уруктандыруу аттарды дагы. Жакшы көрсөткүчтүктү көрсөтүп атышат. Мисалы бул атыңыз турчуланып, сизге баш ийбей атпайбы? Ошондой убактарда кандай чара колдонсуз? Буларды эми уруп согуп, аны муну кылбаш керек, алдаш керек. Сахар берип, алма берип, акырын көндүрүп муну тилин мындайча айтканда тапканга аракет кылыш керек да, ушундай кылбаш керек. Муну боюнча дерифтенген боюнча байгеге алып барбаш керек да. Күйүп кетет биздин тил менен айткандачы, баягы ат чабыштын алдына чейин эле скоросун жоготуп алат, күчүн жоготуп алат да. Муну эми Кудай буюрса адаптациядан өткүчө тынчып жолушту алабыз. Көбүнчөсү ушинтип нерселенип эметип келет да. Бул жолдо да жүрүп келбеди, 4 сутка жолдо жүрүп келди. Ошого дагы кичине нерселенип турат. Жанында бейлер менен айгырлар менен чогуу келиптир. Ошого кичине эметип турат да, беспокоить этип турат да бул азыр. Үстүнө минип алгандан кийин жоош эле болот экен. Үстүнө минип алгандан кийин бул тияка ошо көбүрөөк чагылып калганга тиги соревнованияга чыгам деп ойлоп атат да бул азыр. Бул бир жактан машина менен алып келип чабылып көнүп калган да бул. Анан жакын арага чабып алат да тиякта. Анан ошону атайын ошого даярданышат да, булар даярдашат. Өзүн ошого даярдап атат да, азыр чабыл алам деп ойлоп атат бул азыр. Күчтүү дагы ошого буларды ылайыктап Америкада жасап чыгарган да буларды. Ушундай спортивный тело кылыпчы. Башкача бир мамилени талап кылса керек. Бул эми жакшы мамиле кылыш керек булга. Алдап ушинтип тиги эме кылып нервтенбегенге үйрөтүш керек да муну, өзүн тынч алып жүргөнгө. Бизде узакка чабат да. 11, 12, 13 чейин. Ошого чыдагандай кылышыбыз керек да. Алагаштырбай. Урматтуу телекөрүүчүлөр, жогоруда Шкода Horse Star аттуу аргымактар менен таанышып кеттиңиздер. Эмки кезек Прометей, э? Прометей деген жорго. Бул Horse Star өкө келди Россиядан. Бул дагы
двухминутный таскак, якта Россияда таскак менен чабылып жүргөн. Муну буюрса эмнеге жылкы чабышка алып келдик муну дагы. 2 жашта дедиңиз, э? Жок, бул да 7 жашта. 7 жашта ба? Бул да 7 жашта. Тиякта жакшы көрсөткүчтүктөрдү көрсөткөн экен Россияда. Ошону тандап алдык. Мунун баасы Корсустар топунан караганда кандай жогору? Бул бирдей эле болду. Өкөй баасы деле келишим менен мындай 5-6 болду келишим менен. Орус ырсагы, э? Орус ырсагы деп коёт. Ата-энеси тууралуу айта кетсеңиз. Мунун атасын жакшы билбейт экенмин. Тиги эмет элекмин, окуй элекмин, документи көчө эле келди. Мунун бир жерде мунун байкеси тууганы Реванш деген кыргыз казакка таанымал жоргонун тууганы болот. Бул ошого карап ошону алдык муну ошондой болобу деп. Азыркыга чейин чабылып жүрөт. Негизи эле бул Шкода аттарыңыздын аты Хорсестар, Прометей Болотбайбы. Бул чет өлкөдөн коюлуп келген аттар да. Анан бул кыргыз жергесине келгенден кийин балким аттарын кыргызчалап койсоңуздар болобу же? Болбойт эле, ошентип деле коюп койсок болот. Эми өзүбүздүн аттар кандай кылып. Булар эмеге киргенде винникке жанагындай чиптер бар, ошолор боюнча кирген. Анан бул чет мамлекетке алып кеткен, алып жүргөнгө дагы ошол документ менен алып жүрөбүз да. Бул 1,5 жашында жасалат буларга. Паспорт, э? Паспорт 1,5 жашында берилет, чип басылат мойнуна. Россияда жакшы көрсөткүчтүктөрдү көрсөтүптүр. Бул тиякта даярдалып, азыркыга чейин чабылып жүргөн экен да. Бул ноябрда 8-де чабылмак экен. Биз ал жерге чаптырбай, өзүбүз чабалдык, алдык аяка чаптырбай. Чаптырганыбызда алар суранышты, биз чаап анан берели деп. Биз аяка чаптырбай алып келдик да бул. Эмнеге жылкыга буюрса жоргого коюп, бул таскакка чабылып жүргөн тиякта арава менен, качалка менен. Бир жерде буюрса жоргого коюп, буюрса өзүнүн склонун үстүндө коюп экен, бар экен буюрса склон, бели кыска. Жоргалып кетчү дейт да Кудай буюрса баскан тургандарынан билинип турат. Тияктан дагы ошо карап тандап атканда ошо тандап алганбыз. Бул дагы көнүш албайт атат окшойт, э? Бул дагы жагы келип көнүш албай атат бияк менен кичине же. Эмнеге мындай мүнөзүн көрсөтүп атат? Бул мүнөзү тиги айгыр ар жакта айгыр турбайбы? Ошого өзүнүн мүнөзүн көрсөтүп атат. Бул церемонияга катышып жүрүп өзүнүн характерлерин көрсөтүп атат бири бирине кадимкидей баягы бокста деле күрөштө деле балдар эбе кылат го. Ошондой кылып өзүнүн характерин көрсөтүп атат да. Мен кыйынмын дегендей кылыпчы. Бул бети да жарылган. Бул Каневскадан жолдон келатып аттан кичине уруп алган го. Эмеден машинеде жүктөп келатканда кичине сыйрып алыптыр. Жакшы келди, Кудай буюрса удачный келди, кыйналбай. Бул жеринде 712 деген. Бул 1,5 жашында басат экен Россияда ушундай кылып. Номер коюп койшот. Номер коюп коет экен, анан документинде жазылып болот экен. Чиптин номери экен да ушул мойнундагы. Компьютердан ушуну таба алса болот ушул менен. Негизи эле жогоруда айтып кетпедиңизби бул Орусияда чуркап жүргөн ат депчи, анан жетишкендиктерге да жетип калды дедиңиз. Негизи эле баягындай ийгиликтерди багынткан аттарды сурап анан баасы дагы өсө баштайт да. Ооба. Кадимки аттарга караганда мындай кымбат түшсө керек силерге кыйла. Ооба, бул ошол жактан интернеттен карап кыдырып жүрүп өзүбүзгө ылайыктуу баягы склон үстүндө коет жорголорго ошолорго ылайыктап биз тандап алдык да. Кыдырып жүрүп көптөгөн аттардын арасынан тандап алдык өзүбүзгө жаккан аттарды. Өзүбүзгө ылайыктуу, жер шартына, бою өтө чоң эмес, өтө кичинекей эмес, буту колдоруна карап, характерлерине да карап, анан баарын үчөөсүн карап, жети өлчөп бир кесип жүрүп тандап алдык, ушу алып келдик. Ушу Хорсестар менен ушу Прометей экөөнү тандап алып келдик. Эмнеге жылкыга Кудай буюрса экөөнү чабалды. Эми Кудай буюрса ойлоп атабыз, эмнеги жылы жакшы көрсөткүчтүктөрү көрсөтүп ийгиликтерге жетишет го деген үмүтүбүз бар Кудай буюрса. Өзүнүн дагы характери жакшы, оор басырыктуу. Жакшы келди бул. Эметпей көп кутурбай, характерин көрсөтпөй оор басырыктуу жакшы ат экен. Алгач эле сиз менен таанышты өзүнүн сайыпкер менен. Ооба, биринчи сайыпкер менен, чабандес балдар менен мингиздим. Чабандес балдарга бир сыйра баягы характерлер менен тааныш керек, алар дагы бастырып биринчи. Биринчи бир айча бастырабыз, андан кийин жоргого үйрөтөбүз да муну. Бир айча бастырып анан жоргого үйрөтүп баштайбыз.